Тартып коеюн дедим. Саламатсыздарбы! Талас областынын Манас районунун №2 башталгыч мектебинин мугалимдеринин жааматынан, окуучулардын атынан жана ата энелердин салымынан Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата чыгармаларынан ушундай көргөзмөлөрдү жасадык. Бул жерде ата энелердин салымдары да бар, окуучулардын жасап келген чыгармалары, макеттери жана мугалимдердин колдорунан жасалган көрсөтмөлөрү. Ушинтип биз дагы конкурска деп өзүбүздүн салымыбызды кошуп атабыз. Бул жерде жалаң эле бизде башталгыч класстар, биринчи класстан төртүнчү класска чейин. Ошол жерде биринчи класстардан баштап төртүнчү класстарга чейинки кол өнөрлөрү бар экен, балдардын эмгектери. Ошол эмгектерин мына бүгүн Чыңгыз Айтматовдун 95 жылдыгына карата өздөрүнүн кол өнөрлөрүн, эмгектерин көрсөтүп жатышат. Ата энелердин жардамы менен. Биздин башталгыч класста 480 сааттан башка 76 окуучу бар, биринчи класстан төртүнчү класска чейин. Нулевой класста 20 окуучу бар. Мына ушундай көргөзмөлөрдү жасаган өзүмдүн коллективиме, ата энелериме жана өзүбүздүн мектепте окуган жаш бөбөктөргө абдан ыраазычылыкты билдирем да. Рахмат баарыңыздарга.